Ал эчтеке кыла албайт, Кыргызстанды да оңдой албайт, куткара албайт. 2020-жылы Сооронбайдын сезону бүтөт деген, кара деген аны астын бүттү го, мына эл ишенбей койгон. Эми мында дагы Садыр Жапаровдун доору бүтөт, камалат, Ташиев дагы ошо камалат, каралардын доору бүттү. Акыркы криминалдар ушулар, акыркы криминалдар ушулар менен бүтөт. Жакында Жангудай президентке коет Арстан Алай, ошондо чындык орнойт. А биздин оюбуз чындыкты орнотуп, кыргызды эмес, дүйнө элин сактап калыш керек болуп атат. Биздин максат, Жаңы Кудай ошон үчүн чыгып атат. Ошон үчүн Жаңы Кудайга бийлик, байлык бир тыйын. Кыргыздын келечегин, кыргыздын улуулугун айтып атат. Кыргыз, сен улуусуң деп атат, кул эмессиң, пенде эмессиң деп атат. Биз ошо чындыкты орнотолу, чындыкты айталы.